Ülke aymağındağı uruntu okuyalar menen körünüştür demeydegi deyle Narın jağınlıktar malımat programasında alar menen kabarçılarımız jana studiyada men Nurgül Kurmanaliyeva tanıştırabız. Salamatsızlar bı. Aldıңкы мүнөттөрдө. Сыйлык сыймык өлкөбүздөн социалдык-экономикалык өнүгүшүн камсыздык кылууда өзгөчөлөнүшкөн бир катар эмгек алдыңкыларына мамлекеттик жогорку сыйлыктар тапшырылды. Көп түкүрсө көл. Атбашы районундагы ирригация жана суугат системаларын жаңыртууга жергиликтүү эл да өз салымдарын кошууда. Бир кудай патери болбой калат, бизге да элге жүртка жакшы болот. Эрдик эч качан унутулбайт. Өткөн жылкы кыргыз-тажик чекарасындагы кагылышууларда баатырларча курман болушкан жоокерлер дайыма элдин эсинде. Баатырлык ушу куралчан каза болуп калгандары бир четине сыймыктандырса, бир четине чисти күйдүрөт атанат. Эми ушул жана башка окуялар менен көрүнүштөрдөн кененирээк. Бүгүн 12 сентябрда өлкө жана эл алдына сиңирген эмгеги үчүн мыкты делген инсандарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземи болуп өттү. Буга чейин эгемендүүлүк күнүнө карата президент Садыр Жапаров бир катар ишмерлерге Кыргыз Республикасынын баатыры артыкчылык даражасын ыйгаруу, ошондой эле Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койгон. Күндүн биринчи жарымында Кыргызстандын мамлекетине жана элине сиңирген өзгөчө эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасына ээ болгондорго мамлекеттик жана партиялык ишмер Абды Суеркуловко, академик жана хирург Иса Ахунбаевко сыйлыктар тапшырылды. Мындан тышкары салтанаттуу иш-чарага өлкөнүн социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө татыктуу салымын кошуп жаткан дарыгерлер, педагогтор, жазуучулар, инженерлер, жаңы заманбап тармактардын адистери жана башкалар катышышты. Ардактуу сыйлык ээлери, заманыбыздын кадырлуу каармандары, урматтуу мекендештер, кечээ жакында эле эгемендигибиздин 32 жылдыгын салтанаттуу түрдө белгиледик. Мына ошол эгемен мамлекетибиздин, эркин элибиздин, демократиялык коомчулугубуздун өзөгүн өз ишин берилип сүйгөн жаратман, иштерман, чыныгы каармандар кармап турат. Бүгүн мен да дал ошол чыныгы каармандарыбыз өлкөбүздүн өнүгүшүнө жан дили менен көзгө көрүнүктүү иши менен орчундуу салым кошуп жаткан мекенчил мекендештерибиз, мээнеткеч инсандарыбыз менен жүз көрүшүп отурганыма чын жүрөгүмдөн кубанычтамын. Себеби эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп атактуу ойчул Арстанбек атабыз айткандай, эл сыйлаган, калк кастарлаган инсандарга мурдакыдай тааныш билиш же пара менен эмес, чыныгы эмгеги сиңген атуулдарыбызга сый урмат менен мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу вазифасын аткаруунун өзү эле мен үчүн дагы чоң сыймык. Сиздерди мамлекеттик сыйлыктарыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Ар бир доордун өз каармандары болгон сыяктуу соңку тарыхта Кыргызстан башынан кечирген сынак учурларда мекенчил инсандарыбыз чыкты. Айрыкча бүгүнкү доордо керт башынын жакындарынын тар чөйрөсүнүн гана камын жебей, көр тирликке моюн сунбай, өзүм дебей, өлкөм деп иштеген мекенчил инсандарыбыз мамлекеттин бакубаттуулугу үчүн ар кыл тармактарга да өзгөчө эмгек сиңирип, ата журтка берилүүнүн үлгүсүн көрсөтүп келе жатышат. Биз баарыбыз албетте ар кандай тоскоолдуктарга карабай, чыдамкайлыгын, сабырдуулугун, жаратмандыгын көрсөтүп, өлкөнүн алдыга жылышына бараандуу салым кошкон каармандарыбызга суктанабыз, алар менен сыймыктанабыз. Мындай мекендештерибиз кийинки муунга, жаштарга чоң түрткү, дем күч болуп алдыга умтулууга жетелейт. 2022 жылдын 16 сентябрында Кыргыз-Тажик чек ара аймагындагы куралдуу кагылышууда жайкын тургундардын өмүрүн сактап калууда жана эң негизгиси ата мекенчегине душман бутун тебелетпей коргоп калууда берген антына бекем туруп өмүрүн арнаган Мыктыбек Мурзажанов, Уланбек Улукбеков, Айбек Исманов сыяктуу баатыр жоокерлерибизге ар дайым башыбыз дийип таазим кылабыз. Эрдик медалына татыган эр азаматтарыбыздын аркасынан мекенчегин коргогон баатыр уулдарыбыз чыгарына толук ишенебиз.
урматтуу жыйындын катышуучулары, бүгүнкү салтанаттуу жыйыныбызда мамлекеттик кызмат, медицина, билим берүү, маданият, адабият, токой чарбасы, коопсуздук, ойлоп табуучулук тармактарында эл артисти, эл сүрөтчүсү, эл акыны ардактуу наамдарына даңк медалына татыган мекендештерибиз отурасыздар. Албетте, өлкөбүздүн өнүгүшүнө сиздер өз кесибиңиздер аркылуу ат көтөргүс зор иштерди жасап келесиздер. Мамлекетибизге, эл журтубузга арнаган ак эмгегиңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Сиздердин өтөлгөлүү өмүрүңүздөр кийинки жаш муун үчүн мыкты өрнөк болсо, ишмердигиңиздер бийик үлгү болуп калат деп терең ишенемин. Мекеним деген бийик сезим, көндүмгө айланган талбаган мээнет, сүйгөн кесибине берилүү сиздердин көкүрөгүңүздөрдө бекем уюганын билемин. Андан улам мындан ары дагы Кыргызстандын өнүгүшү, калкыбыздын бакубаттыгы үчүн арыбайда, чаалыкпайда эмгектене берериңиздерге үмүт артамын. Дагы далай жетишкендиктерге жетип, албан-албан ийгиликтерди жарата бериңиздер, сыйлыгыңыздар кут болсун, бар болуңуздар. Рахмат. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгынын урматына жана Нарын шаарынын түзүлгөндүгүнүн 155 жылдыгына карата бир катар инсандарга Нарын шаарынын ардактуу атуулу наамы ыйгарылды. Мындай сыйлыкка чакан калаанын социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө барандуу салым кошушкан ар кыл тармактын өкүлдөрү арзышты. Ал эми аларга төш белгилер менен сертификаттарды мэр Канболот Тутуев жана шаардык кеңештин төрагасы Автандилболдо Салиев тапшырышты. Калаа жетекчилигинен мындай урмат сыйына татыгандардын арасында бизден өткөн жылы кыргыз-тажик чек арасындагы кагылышууларда баатырларча курман болушкан эки теңир туулук маркум дагы бар. Аларга делинген сыйлыктар ата энелерине берилди. Атуулдуктарын берип атса, мен ушул Нарын шаарында жашап чоңоюп, ушул атуулдук милдеттерин аткарып курман болгон ушул баатыр балдарыбызга дагы эскерүү искерлерин чечип беришкен, жардамдарын кылып атышат. Эми ушу балам үчүн сыймыктанам, балам бекеринен курман болгон жок. Ушу өзүнүн милдеттерине так туруп, патриоттугун, ушу чынчылдыгын, Кыргызстандын бүтүндүгүн, мамлекеттин тынччылыгына ошол курман болушту. Балам үчүн сыймыктанам. Бул бала кичинесинен эле атасы, папасы аскер кызмат адам эле. Ошого шыктанып, ошондон сыймыктанып ушул кесипти тандап алды эле. 10-чу класс бүткөндөн кийин эле 11-чи класс бүткөндөн эле военный институтко өтүп, ошондон баштап ушу Баткен шаарында служить этти. 2021 жылы дагы ушул тажик согушун тажик Баткен согушунда дагы катуу жарадар болуп, бирок ошондо аман калып эрдик медалын алды эле. Сугат сууларынын текке кетирбөө жана ирригация объектилерин жаңыртуу жаатындагы аракеттер көпчүлүктүн көңүлүнө төп келүүдө. Мамлекеттин айыл чарбасынын өтө маанилүү ушул тармагын ар тараптуу колдоого алышын кубатташкан Атбашы районунун дыйкандары айрым жумуштарына кол кабыш кылышууда. Мындай демилгелердин натыйжасында жергиликтүү ирригаторлордун түйшүктөрү аздыр көптүр жеңилдөөдө, дейт кесиптешим Эсен Сталбек уулу. Атбашы райондук суу чарба башкармалыгында мурап болуп эмгектенген Октябрь Мамбетаконов акыркы жарым айдан бери кесиптештери менен тыным ала элек. Себеби быйылкы жылы райондун негизги ирригациялык объекттеринин бири болгон Шамбет каналы капиталдык оңдоодон өткөрүлүүдө. Каарманыбыздын айтуусунда жасалып жаткан иштин жер жумуштары бир жума мурун аяктап, учурда каналды трапеция түрүндө бетондоо иштери жүрүүдө. Топоосун эмесин кылып жайып шагылдарын төгөмүз. Эми артынан семент кетип баратат. Семент киштеген үскө 8 бүгүн 7-чү күн го дейм. 7 күндөн бери иштеп атабыз күнү. Буюрса жакшы. Бул каналдын салынганы кара сууга баягы жер каналы менен кетишкен. Суу потеря болбосун деп ушул жер каналды салып ушул проекти менен кара суунун элин ашары менен иштейбиз деп ушуну салып атышат. Буюрса жакшы. Курулуп жаткан канал буга чейин жер канал катары иштеп келгендиктен ага салынган суу коромжого учурап, айдоо аянттарына сугат суу толук жетпей дыйкандарды түйшөлтүп келген. Мындан улам жаңы долбоордо каналдын нугу башка жак менен негизделип, 6 чакырымдык канал 11 чакырымга узарган. Бирок жасалып жаткан иш аягына чыкса, 2000 гектарга чукул жер үзгүлтүксүз сугат суу менен камсыз болмокчу.
Суну эртең менен жыксак кечиндер аң жетчү. Ошол моо каналы Кудай буйруса бүтүп жакшы иштеп бүтүрүп алсак, бул проект аябай жакшы проект болду. Биз бүтүрүп алсак бизге ошол мурун бир күндө жеткен суу убакыты да кыскарат, көлөмү дагы көбөйөт. Ошону менен көлөмү толугу менен жетет да канча суу чыкса ошону менен толугу менен жетет. Мурун Кудай потеря болбой калат, бизге да элге журтка жакшы болот да. Бул аябай мааниси бизге зор стратегический маанидеги. Жазалып жаткан иштер баардык көрсөтүлгөн талаптарга ылайык аткарылып жатыптыр. Маселен, каналдын ички бетине трапеция түрүндө куюлуп жаткан бетон куймаларга жогорку сапаттагы семент колдонулса, анын арасына атайын темир корлор жаткырылууда. Тартиптери бул бетондун калыңдыгы 15 см, ар бир секция 4 метрден куюлуп атат. Бир секцияга 4 куб, 2 куб бетон кетип атат. Бир күндө 10 секциядан куюп атышат, 40 метрден калган атат. 3 бригада иштеп атат бул жерде. 3 бригада жалпы жолунан 25 пайыз иштеп атабыз. Аткарылып жаткан ишке сарпталган материалдык чыгымдар мамлекет тарабынан колдоого алынган. Ага жалпысынан быйылкы жылы 15 миллион сом каражат бөлүнгөн. Ал эми жумушу ашар жол менен жүргүзүлүүдө. Биздин эң көйгөйлүү деп ушул Шамбет каналы тандалып алынган. Ушул каналдын бизге быйылкы жылга 15 миллион сом караган. Ушул 15 миллион сомдун 7-чи канча километрге жетсе ошону өз күчүбүз менен ашар жолу менен ушу биздин Оостун жардамы менен мекемебиздин биздин суу чарбанын жардамы менен ушу өзүбүздүн билген адистик немебизге салып ушул каналды колдон келген аракет менен өзүнүн проектинин талабы менен жасап атабыз. Мына ушундай дем менен жасалып жаткан иштер аягына чыкса Шамбет каналы аркылуу эки айылдын эли сугат суу менен камсыз болмокчу. Тактап айтканда буга чейин эски канал менен Карасуу айылынын 800 гектардан ашык жери суарылып келсе, жаңы канал аркылуу Дыйкан айылынан да айдоо аянттары кошулуп, бул ирригациялык объект менен мурункусунан 2 эсе көп жерге суга суу жеткиргенге шарт түзүлөрү күтүлүүдө. Эсенбек Сталбек уулу, Нурсултан Болотбек уулу, жаңылыктар, Ат Башы району. Ал эми кадам жайдагы алга кадам долбоору коомчулуктун көңүл чордонунда, анткени ал аяктаса аймактагы миңдеген гектар аянттарга суу берилип, элдин жашоо турмушу жакшырганына үмүт чоң. Экинчи тараптан элдик демилге мамлекет тарабынан колдоого алынып жаткандыгы дагы маанилүү. Анда тоодон агып чыккан суу кайрак жерге жеткирилет. Кененирээк кийинки материалда. Алга кадам долбоорунун бир бөлүгүнө буга чейин президент Садыр Жапаров өзүнүн фондунан 50 миллион сом бөлүп, туннелдерди казууга техника алынган. 3 туннелди казуу иштери июнь айынан тартып башталган болчу. Магистралдык каналды курууда 250 чукул жергиликтүү жарандар тартылып, жумуш орундары менен камсыз болгон. 3 туннелдин казуу иштери бүгүнкү күндө кызуу жүрүп жаткан учуру. Биринчи туннелдин 142 метр аралыгы казылды. Жумушчулар жыл аягына чейин 500 метрге чейин жеткирүүнү көздөп жатышат. Азыркы моментте өтө нормально эле да, забой жакшы. Специалисттер, проходчиктер, крепильщиктер, горнорабочий, взрывник. Плюс да 400 метрдей, 500 метрден көп болот да. Азыр жакшы, биз 3-4 күн, 5-6 күн туруп алдык, кичине бир жерде так алып, горно геологический условияларда. Бизде ошондон азыр Кудайга шүгүр өтүп кеттик. Мына баягы азыр суткасына 3 метрден жылышты башладык да. Ал эми экинчи участкада да кенчилер алдына коюлган иш мерчемди аткаруу менен алек. Бул президенттик туннелди казуу иштери 180 метрге жеткен. Район башчысы жумушчулар менен баарлашып, казуу иштери менен жеринин таанышууну улантты. Жумуш жакшы, Кудайга шүгүр. Техникаларыбыз баары жаңы келген, иштеп атат. Эмне менен казып атасыздар? Кандай болуп атат? Биз ушундай перфоратор деп коет, ручник деп коебуз. Шахтерский эмеде айтканда, ошону менен буртетип атабыз. Породабыз катуу порода чыгып атат. Катуу порода чыгып атат азыр. Бизге ыңгайлуу болуп атат бурене кылганыбызга. Ошонун негизинде азыр биз эмебиз жакшы баратабыз да. Мында сырткары 3-чү туннель Акшар аталышындагы участкада 162 метр аралык казылган. Ушул күнгө жалпысы 484 метрге чейинки аралыкты кенчилер казып өтүшкөн. Министрлер кабинетинин токтом менен республикалык бюджеттен бөлүнгөн 100 миллион сомго Кытайдан шахтанын оор техникалары сатып алынды. Дагы 3 карама каршы туннелдер казылып башталды. Ошондой эле 4-чү жана 5-чү туннелдин казуу иштери да башталуу алдында турат. Бул долбоордо жалпысы 6 туннель казылары айтылууда. Анын узундугу 6535 метрди түзөт.
ушул Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич колдоп, жакында 100 миллион акча каражатын бөлүп берди. Коомдук биригимге, бул коомдук биригимге Баткен областык өнүктүрүү фонду аркылуу акча каражат келип түштү. Бүгүнкү күндө иш токтогон жок. Азыр мына Асанбай Таманович менен да сүйлөшкөнүбүздө 4000 гектар жер өздөштүрүлүп, бул жаңы модел менен тамчылатып суугаруу аркылуу ушул көптөгөн ушул биздин Кадамжай жергесинде климаты мөмөлүү дарактардан малиналардын жаңы сортторун алып келип туруп, бүт айыл чарба багытында ушул элдерди ушул жанагы участкалар менен камсыз кылууда өтө бир көптөгөн маселелер чечилет деген. Айта кетсек, элдин салымы менен 2022 жылы 53 миллион сомду түзгөн болсо, быйылкы жылда 10 сентябрга карата 40 миллион сомдук элдик салым кошулду. План боюнча 2024 жылдын август айына туннелдерди казуу иштерин толугу менен бүткөрүү пландалууда. Маалымат үчүн айта кетсек, долбоордун алкагында 28 километр магистралдык канал курулуп, 4200 гектар жер өздөштүрүлөт. Анын арасында жашоочуларга турак жай, бак дарак өстүрүүгө, жеке чарба жүргүзүүгө, ишкана, мекеме, бизнес курууга жана соода сатык жүргүзө турган жерлер пайда болот. Нарын шаарын экономикалык абалын жакшыртып, көрүктүү шаарга айландыруу максатын көздөгөн Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы учурда калк муктаждыктарын чечип берүү аракетинде. Алсак учурда Нарын шаарындагы 64 городок жана жаңы жол аймактарында балдар ойночу чакан аянтчалар курулуп, инвентарлар орнотулуп жатат. Иш ыргагы бүтө жаздап калган аянтчалар ушул айдын аягы менен ишке берип, бөбөктөрдү кубантмакчы. Мындан сырткары шаар ичиндеги кооптуу көпүрөлөр реконструкцияланып, РТС аймагындагы тротуарлар жаңыртылат. Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу долбоорунун Агахан өнүктүрүү уюму долбоорлоп, Швейцария өкмөтүнүн каржылоосу негизинде ишке ашып атат. Тактап айтканда, Нарын шаары 5 өлкөмгө бөлүнөт. 5 өлкөмдө ушул шаардык кеңештин депутаттары менен жарандык активисттер топко бөлүнүп алып, ошол аймакта көйгөйлөрдү аныктап чыккан. Кайсыл аймакта эмне керек? Эмне бүгүнкү күндө элдин жашоочуларынын кайсыга муктаж болуп турат дегенде, ошондо 64 аймагында балдар ойночу аянтча, городок аймагында балдар ойночу аянтча керек болгон. Ошол жерге бүгүнкү күндө үчөөнө балдар ойночу аянтча салынып атат. Ал эми Батыш өлкөмүндө болсо эки көпүрө. Ыртыш өлкөмүндө болсо тротуар, Борбор өлкөмүндө дагы тротуар. Эл басы үчүн атайын тротуарларды бөлүп алышкан. Ошолор долбоор ишке ашууда турат да. Быйыл Түп районунда 27 000 гектардан ашык жерге дан эгиндери, 4 000 гектар картошка жана 151 гектар жерге жүгөрү айдалган. Азыркы тапта түшүм жыйноо иштери дээрлик аяктап калды. Аптаптуу күндүн ысыгынан улам айрым дан эгиндери күйүп кеткенин түшүмдүүлүк былтыркыдан азыраак. Бул техника келгени дыйкандар көп киши жалдабайт. Болгону 3-4 жумушчунун жардамы менен иш алып барып, капчыкада ыңгайлуу экенин айтышат. Ал эми дыйкандардын көпчүлүгү түшүмдүүлүгү жогору болгон жаңы сорттогу өрөндөрдү пайдаланууга өтүштү. Союздун техникаларына салыштырмалуу жаңыртып, өздөштүрүп атабыз. Муну лизинг аркылуу шартында алып, ана мынакей өзүңөр көргөндөй немистин чыгарган техникасы экен, Грин деген фирманыкы. Ошол ушуну менен жакшынакай алып жыйнап атабыз. Аябай эффективдүү болот экен, дыйканга аябай оңой жеңилдетилген болот экен. Мурун болсо ушул жерге деген ушул бир гектарды жыйнаш үчүн жок дегенде бир 30-40 кишини алып келчү элек. Ысык Көл облусунун Түп районундагы дыйкандардын басымдуу бөлүгү кылкандуу дан эгиндерин, картошка жана тоют өсүмдүктөрүн айдашат. Учурда алардан түшүм алып, район аймагында бул өнөктүк 98% аяктап калды. Түшүмдүүлүк былтыркыга салыштырмалуу азыраак. Айыл чарба тармагын өнүктүрүү колго алынып, чет өлкөдөн келген сапаттуу өрөндөр дыйкандарга насыя менен берилген. Быйыл кызыл аба ырайынын шартына байланыштуу түшүмдүүлүгүбүз жылдарга салыштырмалуу төмөнүрөөк болууда. Айтып токтоло кетсек, мына былтыркы жылы дан эгиндерин биз 29 центнерден жапкан болсок, быйылкы жылы 14,8 деген центнерден алуу менен жаап атабыз. Бул салыштырмалуу былтыркы жылга эки эсе төмөнүрөөк болуп атат.
Россия Федерациясынан келген үрөндөрдүн дагы дыйкандарга жеткизип бердик. Бул кредит түрүндө оформление кылып 3 жылдык мөөнөткө алышты. Андан тышкары өзүбүздүн Түп районунда 4 үрөнчүлүк чарба жалпысынан 170 тоннанын тегерегинде дотацияга үрөндөрдү коюп берген. Акыркы 4 жыл аралыгында дыйкандар чыктуу тоют даярдоону да колго алышып, жүгөрү айдоону жакшы өздөштүрүшкөн. Сууну үнөмдүү пайдалануу багытында дыйкандар жамгырлатып сугаруу ыкмасын колдонушту. Район аймагында жалпы 80 ашык айыл чарба техникалары кызмат кылып, бул багытта көйгөй жаралган жок. Чүй областына чейин барып, буудайларын, арпаларын чаап, жардам берип келдик. Эми азыр Түп районунун Талдысуу айылынын эгиндерин чаап атабыз. Өзүбүздүн техника 15 жылдан бери чабабыз комбайн. Гектарына 2 тонна, 3 тонна ар кандай берип атат. Ысык байланыштуу быйыл начарыраак болуп калды түшүм. Түп району боюнча айдоо аянты жалпы 52.081 гектарды түзөт. Быйыл 27.000 гектардан ашык жерге дан эгиндери, 18.000 гектардан ашык көп жылдык чөп, 4.000 гектар картошка жана 151 гектар жерге жүгөрү айдалган. Тынчтык жүрүшү бул эл аралык факелдин дүйнө жүзүндөгү эң узун эстафетасы. Ал адамдарды шайкештикке жана биримдикке чакырат. Кыргызстанда тынчтык жүрүшү 2023 эстафетасы Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына арналган. 3 сентябрда Нарын шаарынан башталган эстафета Кызыл Кыя шаарына, андан ары Кадамжай районуна келип, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жөөгүлүктөрдү жылуу тосуп алышты. Бул өнөктүккө 15 жылдан бери катышып келет. Ал тынчтык жүгүрүшү факелдик эстафетасынын координатору эсептелет. 155 өлкөнүн жөөкүлүктөрү жигердүү катышып келсе, ошондой эле каалоочу жарандар да катарга кошулгандыгын белгиледи. Эми Кыргызстанда биз тынчтык орносун деген ой менен, ой максат менен бияка ушул 4 областты бириктирип жүгүрүп келдик. Баарыңыздарга чын жөн соолук, узун өмүр, ар бир адам аруу сезим менен, таза ой менен ушул тынчтык жүгүрүшүнө бир кичинекей салым кошсо ошол эле жетиштүү дейт да. Факелди кармап, ушул таза оюн билдирсе, анда тынчтык орнойт деген бир үмүт бар. Эстафетага спорттук даярдыгынын деңгээлине жана жаш курагына карабастан ар бир адам катыша алат. Толук катышуучу болуу үчүн күйгүзүлгөн факелди жок дегенде бир нече метр алып жүгүрүү же жөн гана колуна кармап туруу жетиштүү. Ушуну менен бирге өзүнүн жакшы каалоосун билдирет. Мен Россия өлкөсүндөгү координатормун. 1991 жылдан бери Россиянын аймагында эстафета уланып келүүдө. Бул жылы Россия Федерациясынын Европалык бөлүгүндө 3.5 чакырымды чуркадык. Сибирь жана Монголия аймактарында да 3000 ашык чакырымга уланды. Мен команда менен бирге 2 айдан ашык убакыттан бери чуркап келем. Азыр Кыргызстанга биринчи ирет келдим. Мында кыргыз элинин меймандостугу менен жаратылышынын кооздугу сөз жеткис деп айта аламын. Кызыл Кыя шаарынан тарта 40 чакырымдан ашык аралыкты басып өткөн эстафета катышуучуларын Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясы тосуп алышты. Эстафета негизделген 1987 жылдан бери аралыкта 10 миллиондон ашык адам катышкан. Бул бирдиктүү глобалдык программага коомдун ар кандай катмарындагы адамдар, көптөгөн улуттардын өкүлдөрү катышып келүүдө. Өзгөчө тынчтык эстафетасын балдар кубануу менен кабыл алышат. Мен Казакстандын Астана шаарынан келдим. Биринчи ирет бул жүгүрүшкө катышуудамын. Баары абдан сонун өтүп жатат. Кайсыл жерге барбай эле эл абдан жылуу маанай менен тосуп алууда. Опыт хороший. Кыргызстандагы тынчтык жүгүрүшү эстафетасы эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына арналып, жалпы 882 чакырымды катышуучулар басып өтүшөт. Былтыр күздө куралдуу тажик аскерлеринин кол салуусунан Нарын облусунун 5 эр азаматы окко учту. Алардын арасында 20-54 аскер бөлүгүнүн 6-чы атайын багыттагы тобунун улук чалганчы, улук аткычы болуп дайындалган Нурсултан Жаныбеков дагы бар эле. Ал Баткен облусундагы Разаков шаарында кызмат өтөп жатып, мекенди коргойм деп шейит кетти. Берген антына бек туруп, баатырларча курман болгон Нурсултандын эрдиги дайым элдин жүрөгүндө. Формалардын кээде чыттап чыттап алам да.
Эне үчүн баласын жоготуу оор, бирок ошол эле учурда мекенди коргойм деп баатырларча курман болгону жалпы эл үчүн, айрыкча ата-эне үчүн чоң сыймык. Чырактай уулунан айрылган Венера Жакыпова туун уулун жоготконуна 1 жыл болсо да, күйүтү суу элек, өкүнүчтүүсү Нурсултан 1 айдан кийин үйлөнмөк, тилеге каршы ал тилеги орундалбай калды. Баатырлык ошо куралчан каза болуп калгандары бир четине сыймыктандырса, бир четине чисти күйдүрөт атанат. Именно чек арада тургандардын бирөөнө да ушу согуш каалайм. Кыргыз элиме тынчылык болсун. Бирине да бизчилеп сыркырабасын, сыздашпасын, ыйлашпасын. Кайсы бир мүнөзүн эстесеңчи жүрөгүңө кан сыгылып кетет анан. Даже сүрөтүн караш мен үчүн оор. Облусунда атуулун берди, ошо ардактуу атуулдарын берип, ушундай сыйлыктарды берип атышат анан. Бирок баары келип эле баламдын алтын башы, анан жылтыраган көзү эле керек болчу экен да. Нурсултан Жаныбеков мекен алдында берген антына бек туруп, өлкөнүн бейпилдиги үчүн жанын аябай окко учту. Ал 2021 жылы да кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда мекен чегинде туруп, тажик аскерлеринин колунан жарадар болгон. Чек ара кызматынын 20-25 аскер бөлүгүнүн бөрү атайын багыттагы отрядынын улук чалгынчы, улук көзгө атары сержант Нурсултан Жаныбековго аскердик жана кызматтык милдетин аткарууда көрсөткөн каармандыгы жана эрдиги үчүн Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы тапшырылган. Өмүр өткүчү ошо чек арада болду. Акыркы жанында ошо канындагы жанында ошо чек арада былтыркы ошо куралдуу кагылышта, согушта курман болду. Балам эми ошол кесибин сүйүптүр. Элим жерим үчүн кызмат кылам деп ошо өзөлөрүн эле ошол жакта кызмат кылып жүрчү. Эми баягы айла жок экен, эми ушундай тагдырга туш келип жанын канын ушу эл жерине арнап берген антына бекем туруп элин жерин коргоп ошо курман болду. Былтыр күздө куралдуу тажик аскерлеринин кол салуусунан Нарын облусунун 5 эр азаматы курман болгон. Алардын жаркын элесине арналган эскерүү иш чарасы 16 сентябрда өткөнү турат. Бул иш чарага ата-энелери, жакындары келишет, чакырылды. Андан сырткары патриоттук сезимдин алкагында тарбиялоо, ошолорду эскерип, ошолордун аты унутулбас үчүн чакырып өткөрүп жатабыз. Куран окулат баатырларыбыз үчүн. Аузу биллахи мине шайтанир ражим, бисмиллахи рахманир рахим. Нурсултан сыяктуу намыска бек турган кыргыз жигиттеринин элеси дайыма элдин эсинде. Алардын мекен үчүн жасаган эрдиги эч качан унутулбайт. Айжамал Болот кызы, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары. Бүгүнкү айтып үлгүргөн кабарлар мына ушулар болду. Кабарчыларыбыз өлкөбүздөгү окуялардын өнүгүшүнө көз салышууда. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар. Амандыкта көрүшөлү.